Ассалам алейкум, туугандар, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. 1 жаштан өтүп калган, 1 жаштан өтүп калган кара байыр сатууга чыкты, туугандар. Мынакей, кара түстүү, аркаңкы бир буту, алдыңкы бир буту ак экен. Азыр ушул тай боюнча дагы маалымат бере беребиз. Жан башында могу эс дегенби, тавро бар экен, э. Мына, мынакей, туугандар, тайдын сору жактарын көрсөтөйүн. Кичине бастырыңчы, арка жактан чаткаяктарын көрсөтүп кой. Бою 1,40, туугандар. Бияк кайтарыңчы. Омуроолорун дагы көргүлө. Мына, туугандар, тайдын толук көрүнүшүн көргүлө. Ден соолугу, буту, колу жайында. Баштарын жакындан көрсөтөйүн. Курчтай экен жаныбар. Буттары мына таза, ичи сырты. Полторашканын баасы 70 000ге коюлду, туугандар. Номерлерин калтырабыз. Тайдын ээси срочно сатабыз деп, жанагы кылабыз, срочный баа болуп калыптыр, туугандар. Чалгыла. Мына, жакшы кара байыр экен, курчтуктары жеңил тай экен, буту, колдору. Кичине бастырыңчы, кайтара бериң. Жоргоозу жок экен, буту, колдору жеңил экен да. Мына, туугандар, тай ушул болду. Толук көрүнүшүн көргүлө, туугандар. Номерлерине байланышка чыга бересиңер, туугандар, тайга. Мынакей, тай ушул болду. Тайдын дареги Ак Суу район, Кербен шаарында. Мына, туугандар, байланышка чыккыла. Баштарында кабак башын жакындан көрсөтүп коеюн. Моюндары кара байыр экен жаныбар. Туяктарын дагы, буттарын дагы жакындан көрсөтүп коеюн. Арка жактарынан таза, ден соолугуна жооп. Баштары.